Берген грант немелерге рахмат, чоң кийимдериңерди алдым. Алла ыраазы болсун. Ушундай кийим кечек алдым. Балам чоң рахмат. Рахмат, кызым, ушу неме, алыстан келген, алыстан салган балдар, кыздарга ушу бизге кайрымдуулук кылып, кийим кечелер салыпсыңар, рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушундай биздин орусчан балдарыбыз мына алып атабыз сиздер. Алла ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик, ден соолугуңар бекем болсун. Эмне дейт элем, ушунчалык рахмат, биздин балдарыбызды сыйлап, силер ушундай жардамдарды берип атасыңар. Силер бизди сыйласаңар, силерди Кудай сыйласын. Эки дүйнө бактылуу болгула. Дагы эмне дейт элем, ушул жакшылык эле боло берсин, заманыңыз оңолсун, силерге окшогон кайрымдуу адамдар көбөйө берсин. Саламатсыздарбы! Алла ыраазы болсун сыртта жүргөн мигранттарга, Азамат Байматов, Алла ыраазы болсун, ден соолугуңуздар болсун, оорубаңыздар. Ушинтип көп балалуу адамдарга, инвалидтерге жардам берип жүрө бериңиздер, чоң рахмат, акыретте соолук тийсин. Берейин. Жакшы, жакшы, сонун кийимдер бар экен. Мына куртка алдым. Свитер пуловер сыяктуу. Баары жаңы сыяктуу эле. Бесплатно берип атышат. Чоң рахмат сизге. Алып атабыз. Инвалидтерди карап атышат. Кандай болсо да. Рахмат. Ыраазымын силерге. Чоң рахмат. Өзүмдү таптай алган, өлгүчө мактай алган, өмүрүн арнап туруп, өлүмдөн сактай алган атама дуба кылдым. Балам деп төрөп баккан, бешке бөлөп баккан, бар жанын тартуу кылып, батага жөлөп баккан апама дуба кылдым. Сүйүүмдү беттегин деп, сагынсам эстегин деп, санаа муң чекпегин деп, сатылып кетпегин деп, мекенге дуба кылдым. Карызын төлөсүн деп, кыргызга жөнөсүн деп, келгенде колдон алып, кыйындар жолосун деп, жардыга дуба кылдым. Баштарын сыласын деп, баарынан чыдасын деп, бир Аллах насип кылса, бейишке чыгасың деп, жетимге дуба кылдым. Аллахым колдосун деп, акыйкат орносун деп, ар нерсе жаралган соң Аллахты ойлосун деп, ааламга дуба кылдым. Күйүткө толуп турган, күнөөлүү болуп турган, күнөөмдү кечиргин деп, карегим солуп турган өзүмө дуба кылдым.